Zamira Burhanova buğa çeyin 6190 som pensiya alıp kelse, oktyabr ayında pensiyasına koşumça 650 som koşulganın aytat. 64 yaştağı Zamira Burhanova'nın bıyıl pensiya ala baştağanına 9 yıl bolot. Az pensiya 6900 bolot degen, özüm kütötkam şu 700 koşulsa gerek, 6900 koşulsa depç. Menik 6190 som bolcu, şu 650 som koşuptur. 6850 som boldu barda. 82 жаштагы Карыбай Турузбеков өкмөт жылдын башында пенсиясы 38%га жогорулайт дегени менен октябрда алган акчасына 10-15% гана кошулганын айтат. 47 жыл мамлекетте иштеп кызмат кылганын айткан аксакалдын пенсиясы июлда да жогорулатылган эмес. Июлда мага кошкон жок, октябрда 10-15% кошуп койуптур. А өкмөткө барганда жылдын башында айткан да, силерге 38% кошулат деп. Мен ошон түшүнбөй калдым. Бүгүн ушу кечке ошо издеп жүрөм. Мен мамлекетте өнөр жай министерствосунда 15 жыл иштедим. Анан Тоотек ишканасында 15 жыл иштедим. А жалпысынан где-то бир 47 жыл иштедим. Муну менен катар көп жылдан бери пенсия алып жүргөн ата-апалардын да оюн угуп көрдүк. Айтымдарында бул ирет пенсия сезилерлик жогорулатылган. Шүгүр болчу, азыр деле 2,5 тегерегинде кошулуптур. Ağışkamdan pensiyası TV'ye hazır bundayır. Canım bölünüp kalktır. Biz de Alameddin rayonundan Sverdlovski'ye koşkonda. Oşo yerden bölünüp kalıp hazır. Birbirine şıltaş öyle bizden günömez, bizden günömez deyip ben albay gel atam hazır anı. Taktay albay gel atam da. Düştüğün giyin takta pere üsteşti bilmeyin bir okkanday olu. 1000 son koşuptur. 10.646 son. 11.646 pensiyalarım indivalit. Eki çoğurpada indivalitim ben. Biz de Sadır Japarpay kevizge rahmat prezidentizge. Yok, точно bile olgan yok mu? Buğa çeyin, kança alçı sile? Ну это же секрет, зачем всем знать, сколько я получаю. Канча кошулат деп кутотас? Канча кошулат деп, өстөр айткандай 18%. 18% болсо 1-2000 тегереги болот. Кийинки убактарда жакшы кошуп атат, анысына рахмат, президентизге чоң рахмат. Мурда болсо 200 сом, мен көбү 500 сом кошуп эмес беле билесиздер да. Азыр болсо 2000, 2,5, 1,5 жок дегенде мен кошулуп атпайбы. Алда рахмат анысына дагы. Баш мыйзамдын 44-чү беренесинде пенсия жөлөк пулдар жашоо минимумунан кем болбош керектиги каралган. Мындан улам президенттин тапшырмасынын негизинде быйыл пенсия 2 этап менен жогорулатылган. Ага ылайык 1 июлдан тарта пенсиянын базалык бөлүгү, ал эми 1 октябрдан тарта камсыздандыруу бөлүгү жогорулатылды. 1 этабы ушу жылдын 1 июлунда ишке киргизилген. Анда силерге маалым болгондой, бул пенсиянын базалык бөлүгүнө теңөө. Bu 3170 сомго ошондо бардык пенсияларды теңелген. Кимдин пенсиясы ошо 3170 сомго жетпеген болсо, ал эми экинчи этап менен ошол пенсиялар 6900 сомдон кем эмес өлчөмдө көбөйтүлүп, азыр өлкөдө эң минималдуу пенсиянын суммасы бул 6900 сомду түзүп, октябрь айынан тартып биздин жарандарыбыз ошол пенсияны ала башташты. Ал эми пенсиянын орточо суммасы 10500 сомду түзгөн. Ошондой эле улуу муундун өкүлдөрүнө камкордук көрүп, пенсионерлердин жашоо шартын жакшыртуу максатында социалдык фонд тарабынан бир катар мыйзам долбоорлору иштелип чыгарылып, реформалар жүргүзүлөт. Буга чейинки мыйзамда эркектер үчүн эмгек стажы 25 жыл, ал эми аял кишилер үчүн 20 жылды түзүшү шарт болчу. Жаш курагына келсек, эркектер 63 жашында, ал эми аял кишилер 58 жашында пенсияга чыгуу укуктуу болгон. Азыр ушу жаңы кабыл алынган мыйзам, ушу реформанын алкагында азыр милдеттүү эмгек стаж ушул 5 жылдык мөөнөттү түзсө бул киши мындай пенсияга чыга алат деген сөз. Бул 5 жылдык тажрыйбага жогорку окуу жайда окуган учур мырзалардын армияга барган убактысы, декреттик өргүүдө 3 баласын багып жаткан аялдар кирет. Учурда өлкөдө жалпы 785 миңге жакын пенсионер пенсия алышат. Ал эми улуттук статистика комитети ушул жылдын 10 октябрына карата берген маалыматында пенсия курагындагылардын жашоо минимуму 6992 сом деп эсептелинген. Акылай Маратова, Мурадил Муратбеков, Нью ТВ.